Ойладык 5 жыл, 5 жыл, байландык дагы 5 жыл. Эң эле кыйын күндөр 2020-жылбы? Айрылдык аалымдардан, акындардан, арга барбы? Жакшысы эрте кетип, жаманы жанды кашайтты. Жегени желип чортуп, өз мекенин сатып качты. Теңирчи тентектердин сөздөрү кимдерге жакты? Тарыхым бай өлкө деп мактанабыз, мактанабыз. Тарыхты бузуп коюп, эмнеге биз мактанабыз? Сындаса, анан эле жеп жутуп баса калабыз. Түз баспай дагы деле кыйшык жолдо баратабыз. Кан жутуп, төшүн тоскон баатырларды унутканбыз. Карандай чайдан ичип, чоңдорду багып жатабыз. Маданияттың деле саясаттын сөзүн сүйлөйт. Акыйкат бетке айтсаң, ордунан жанчып өчүрөт. Жаштардын баары кеткен, акча табып четте жүрөт. Жумушсуз мекенимде эптемей күндөрүң өтөт. Эмнеге, эмнеге чыга албай туңгуюктун ичинен? Эмнеге, эмнеге акыйкат орногон эмес биз жашаган мекенде? Эмнеге, эмнеге чыга албай туңгуюктун ичинен? Эмнеге, эмнеге акыйкат орногон эмес биз жашаган мекенде? Төгүлгөн байлыгы бар, бирок жүрөктө жок ыйман. Көзүнө тике карап туруп, калп сөздөрүн салган. Сапатсыз, эң жөнөкөй кийиминди жаттап албаган. Анан кантип чоң кызматтан орун алды бул адамдар? Шайлоодо сайраган убада, жалган сөздөр гана. Мекенге чын жүрөктөн кызматыңды арноо качан? Батышты туурап кетти жаштарың чөгүп балчыкка. Качан чыгабыз, элим, туңгуюктун бакчасынан? Сатылба, сата көрбө добушуңду душмандарга. Канча жыл сатып келди, эми жол жок азгырыкка. Бөлүнбөй түндүк, түштүк, бир бололу кылымдарга. Мен дагы ойго батам мекен үчүн түн жарымда. Калп сөздү токтотолу, чындык керек биз тарапка. Мейли, сен жеп жутасың азыр, эртең пачка, пачка. Кантип сен жооп бересиң жаратканга барган чакта? Караңгы жолдор бизде качан болот ачык асман? Эмнеге, эмнеге чыга албай туңгуюктун ичинен? Эмнеге, эмнеге акыйкат орногон эмес биз жашаган мекенде? Эмнеге, эмнеге чыга албай туңгуюктун ичинен? Эмнеге, эмнеге акыйкат орногон эмес биз жашаган мекенде? Эмнеге?